Мен сиздин айтканыңызга эч такыр кошулбайм. Бүт партияңды ичип, чегип, анан агент отурат, агент менен жашап калган, квартира качып алган деп да айтышат көрүлүклөр. Анан мен буга айтым келет. Биз агентти да колдонобуз. Бирок азыр көп убакта агенттин башка тармактардагы, социалдык сеттин башка тармактары көп чыкты. Ошол аркылуу биз окуйбуз, ошол аркылуу жаңы маалыматтарды кабыл алабыз. Биз өзүгө пайда табабыз ошондончу, анын зыян эле эмес, пайдалуу да тараптар бар. Анан мен айтым келет, бул биздин улуумундар бизди окубайсыңар, ушундайсыңар деп айтып беришет. Мен аларга айтым келет да, бул улуумундар айрыкча мына Союз убагында жашагандар, булар Лениндин кандайча мындайча айтсам мындай понятиясына кирип калышканда ошолор менен ошол неме менен жашашат. Ал эми азыркы жаңы чыгып келаткан жаш муундар булар мен тетирсинче акылдуу деп эсептейм. Себеби бул келаткан келечек бул биздин колубузда да. Биз азыркы ошо жаңы чыгып келе жаткан ошо жаңы акционердик коомдо жаңы немелер ушулардын баары жаштардан чыгып келатат. Мен ошо жаштарды сиздин оюңузга кошулбайм да мындайча айтам. Ушул ой кошуласызбы? Кандай? Сиздин оюңуз кандай? Жок, анан гана кыйрат өргөнүңөр. Кыйрат өргөнүңөр, мына экономика жок. Агай, сиз бир бакты отургузсаңыз, сразу чоң мөмө берип салбайт турабы? Ал четинен улам улам өсүп келет. Биз да балким ошол бак сыяктуу өсүп келеаткандырбыз. Кандайдыр бир убакыт өткөндөн кийин бул өзүн биз мөмөсүн беребиз. Балким жинтиги чыгат ошо кандайдыр бир убакыт келгенден кийин. Жаштар сүйлөсүн.